Анан ошо бакка айырга бардык. Биринчи жолу бардым мен Рыскележен артынан бакка айырды көрүп келатабыз. Ошо бөлүзө жакшы. Таластык жигит. Негизи кыздары кыйын кыргыздын деп көп айтабыз го. Эжекени көрүп аябай сыймыктанам да менчи. Ишмердүүлүктөрүн сиздер дагы баракчасына кирип көрсөңүздөр, өзүңүздөр мындай сыктана турган эле иштер жасап атып, Бишкектен келип уже Таласка ишкана ачабыз, ушул жерде жумуш орундары пайда болсун, экономикага салым болсун деп жүгүрүп жүргөн эжекелерибиздин бири. Ошого ыраазычылык билдиребиз Рыскүл эжеге. Чоң рахмат. Өзү сыргакты мен Бакыянда биринчи жолу көрүп, ошол жерде таанышып, ошол жерде эң чоң кезде ошо сыргак утуп алган. Андан кийин дагы көп жолугуп жүрдүк. Анан мен дагы бир айта турган нерсем бар да. Сыргактай жигиттер, сыргактай кыздар билимдүү, жигердүү, энергиясы толгон ушундай кыздарыбыз, ушундай жигиттер бийликке келиш керек. Анткени булардын акылы тетик, азыркы технологияны түшүнөт, энергиясы бар. Бизде көп ар түрдүү жергиликтүү бийликтин ар түрдүү немелер менен иштешип атпаймынбы? Зат керемендейсиз. Баягы неме менен айтканда, мындай жөнөкөй тил менен айтканда, уставший кишилер көп нерсени чечпейт да. Анан чечпеген аз келгенсип башка бирөөнүн ишин дагы артка чылдырат. Ошондуктан мен мисалы ошо Таластан Сыргак, Мирбек Акымбеков мен чындап өзүм инимдей болуп калды. Аябай кыйын, аябай жигердүү, аябай билимдүү, энергичный жигит бар. Ушундай жигиттер элдин жүгүн мойнуна артып кетиш керек. Туура айтасыз. Анан Таластын айыл чарба боюнча, мисалы Таласта фасоль өскөн болсо, азыр Таластын климаты, Таластын жеринин почванын баягы немеси сапаты айыл чарба өсүмдүктөр үчүн аябай жакшы болуп. Таласта мисалы потенциалы аябай жакшы. Чүйдө башка Кыргызстандын башка жерлеринде баягы айдоо жерлери бүт айдалып иштелип калган да. Таласта ошондой жерлер пока аз. Анан дагы фасоль менен чектелип атат окшойт. Таластыктар фасольдон кетиш керек. Бул биринчиден баягы жердин сапатынын талабы, экинчиден рыноктун талабы, үчүнчүдөн таластыктар өздөрү жебеген фасольду өстүрүп алып элге экспорттой берет да. Элдин баарына жегиле деп. Ансыңары ошо эгерде ошо инвестиция кылабыз, ошол айыл чарба переработкасын өнүктүрөбүз деген турган болсо, ошо Таласка келди. Таласта потенциал аябай чоң. Достор, маанилүү нерсе айтты көрдүк. Негизи азыр ошол аябай актуалдуу болот мына күз келди. Фасолдун баазы түшүп, элдер кандай кылабыз деген нерселерди мен да ютубка чыгарган болчумун. Просмотрда жакшы болот, бирок ошол боюнчачы. Анан айтайын деген нерсем, негизи башка нерсеге өтүш керек экен да. Бирүзан бул эже келип аткан азыркы заводдор салынып турган болсо, биз үчүн сонун мүмкүнчүлүктөр ачылат бирүзда достор. Мындай да, мисалы ошол эле фасольду ала турган болсок, 1 гектардан канча түшүм алып, ошонун акчасын эгерде чыга турган болсок, ошол эле помидорду эге турган болсок, албетте помидор менен фасольдун баасы помидор 2-3 эсе арзан болгону менен ал көп түшүм берет да, объемуна чыгат. Бул биринчиден. Экинчиден, баягы биз помидорду мурункудай эле эгип көнүп калганбыз да, капельный орошение кыла турган болсо 3 эсе көп. Аябай эле маанилүү экен, сууга эконом болот экен, Бизде деген суу аябай эле коромжу болот да. Арыктарга толук кылабыз, ал деген тетиги алыс жактан келгенче жана чөптөрдөн суу тартыш болот, ызычы болгондор канча. Баса, бул Таластын губернаторуна аябай ыраазычылык билдирем.
мен мисалы мен үчүн же башка бирөө үчүн кылып аткан киши жок. Мен өзүм угуп калдым. Бул Таластын губернатору Бактын Нарбекович ошол скважина бурить эте турган машина алып атыптыр. Азыр ошол губернатордун балансында экен. Ошоного мисалы проект жазып туруп, ошолорду алып келип бесплатно акысыз ошол скважинаны каздырып алсаңар болот. Мен буну жөнүндө силерге сыр катары айтып атам, өзүм билбейт. Жаңылык. Мына ушундай иштейм десеңер, мисалы мен кошо иштешкенге даярмын, өзүмдүн кеңешимди бергенге даярмын, кандайдыр бир жаңы технологияларды үйрөткөнгө даярмын. Анан буюрса ошо сыргактай жигиттер турганда талас өнүгөт деп мен ишенем. Буюрса. Силерге чоң рахмат. Негизи мындай кеңештер достор аябай кымбат турат да, ишкерлер менен жолугушуу. Анткени биз бир нерселерди уюштурганда көрүп атабыз, акчага келишет, кеңештерин акчага беришет. Биз жакшы адамдардын арты менен ошол Ферскулежеге жолугуп калдык. Чоң рахмат эжекеси, иштериңизге ийгилик. Аман-эсен жетип алыңыз. Чоң рахмат. Ферскулеже менен сүйлөшүп отуруп келер. Мындай маанилүү нерсе кирип кеткенден кийин токтоткондон да уялдым. Анан өзүбүз түшө турган жерден өтүп чыгып калдык. Бир аз баратам. Аябай кубанычтабыз. Негизи жакшы сөздөр, жакшы адамдардын таасири адамга сөз тиерин билем да достор. Энергия тартуулайт. Бүгүнкү туулган күнүбүздө ушундай достор. Сонун адамдар менен жолуктук. Күнүбүз дагы жакшы өтсүн буюрса.